Шоу-бизнестеги эң жаш жалгыз бой эне кыз Сайкал Кабылова учурда 2 жашар кызы Альфиянын кең келечеги үчүн бар күчүн жумшап, эмгектенип жүргөн кези. Өзү жаш болсо да, турмуштун сыноосун жеңилбей келе жаткан бийкеч кандай эне экенин бул макаладан жооп таба аласыз. Кыз Сайкал, эрте турмуш жолуна аттанып, 18 жашыңда эне статусуна ээ болдуң. Кызыңдын жарык алып келүүдө буга кыйынчылыктар жаралдыбы? Ооба, мен 17 жашымда турмушка чыгып, 18 жашымда кызымды жарыкка алып келдим. Билбейм, өзүм али бала болгонгобу, өтө деле жоопкерчиликти сезген жокмун, баары жеңил болду. Төрөлгөндөн кийин 20 күн ата энемдин үйүндө болдум. Апам менен жеңем каралашып, кыйынчылыкты сезген эмесмин. Үйгө баргандан кийин да кайненем бала багууну үйрөтүп, кайнем түнү менен терметип чыгып, чоң жардам көрсөтүшкөн. Болгону кош бойлуу учурда мүнөзү бир аз өзгөрөт экен. Мен ошол.